мына Дубай инвесторды тартып келип өнүктү, Сингапур инвесторлорду тартып келип өнүктү, Кытай инвестиция тартып келип өнүктү, Америка ар дайым инвесторлорду издөөдө да баягындай за инвестиционный рынок деп коет. Биз дагы ошол дүйнөлүк рынокта өзүбүздүн продуктубузду сатып, ошо инвесторду издеп аткандагы кирбесибиз. Бул эмне? Бул мыйзамдар, бул эреже, бул мамлекеттин гарантиясы, бул инвесторлорго түзүлүп берген жакшы шарт. Эми ушинтип атканда бизде баардыгы эл журт, жумуран журт түшүнөт да. Туура ишкерлик өссүн, бизнесмендер көбөйсүн, инвесторлор келип бизде акча оборот, акча массасы, динамика, бизнес өссүн деп баары эле мындай макул дейбиз дагы. Бир оң колубуз макулдайт, кайра эле баягы сол колубуз бир убакта инвесторлорду өлтүрүш керек, кубалаш керек, талкалаш керек, булардын кереги жок деген сабатсыз түшүнүктөр дагы орун алып келет. Эгерде биз инвесторлорго шарт түзөлү десек, ушуну баардыгыбыз сөөгүбүздүн чучугубузга чейин, мээбиздин тереңине чейин, көкүрөбүз менен ушуну чын эле чын ыкластан түшүнүшүбүз керек. Инвестор бизге керекпи же керек эмеспи? Керек десек, жок, өнүгөлү десек, бизге инвестор керек. Ал эми инвестор керек десек, биз инвесторлорго шарттарды түзүп беришибиз керек.